Ассаламу алейкум, урматтуу мусулмандар. Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Аллах Таала ушундай тагдырыбыз ушу күндөрү жазган, ушу күндөрү жараткан, ушул сааттарды жараткан Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Аллах Таалам ошол ушу күндү насип кылып атат. Мен сиздерге ошол биринчи өз нафсим үчүн, экинчи сиздерге бир аз насаат болсун деп пайгамбарыбыздын куттуу тили менен айтылган хадис кудусийди айтып бергим келип турат. Хадис кудусий деген маани Аллах Тааладан сөз пайгамбарыбыздан, Аллах Таала пайгамбардын жүрөгүнө салган, пайгамбарыбыз сүйлөгөн. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Нахмадуху ва нусалли аля расулихил карим. Астаиду биллахи қала рабби шрах ли садри яссир ли амри ваhlul уqdatan min lisani qawli. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ана Bizar Jundub bin Junadata radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu aleyhi ve sellem fîme yervi anillahu tebarek ve teala annahu qal. Ana Bizar Jundub bin Junadata. Abi Zar Jundub bul Junadanın oğlu ken, andan Allah Taala razı olsun. Bul kişi oşol Peygamber Muhammed aleyhisselam peygamberimiz deyt. Allah Taala'dan deyt, emne kıldı deyt. Oşol yervi anillahu tebarek ve teala. Hadis kudusiydi oşol Allah Taala peygamberin жүрөгүнө saldı, peygamberi süyledi deyt. Hadis kudusi деген maani Allah Taala'dan söz peygamberimizden, Allah Taala peygamberin жүрөгүнө salgan, peygamberi süylөгөн. Emne деп атат? Allah Taala ya ibadi, ey menin pendelerim, ey menin kuldarım, inni haramtu zulma ala nafsi ve cealtuhu baynakum muharrama fala tazalamu. Ey menin pendelerim, ey menin kuldarım, albatta men zulumduktu öz nafsime, öz zatıma Allah Taala ne deyt? Aram kıldım deyt. Жана ошону силердин ортоңордогу ошо зулумдукту, бири-бириңерге душманчылык кылууну эмне арам кылдым дейт. Фала тазаламу, ошол себептен Аллах Таала эмне дейт? Бири-бириңерге зулумдук кылбагыла дейт. Я ибади, эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, күллүкүм далун илля ман хадайтуху фасдахдуни ухдикум. Ey menin pendelerim, ey menin kuldarım, silerden bardığınar, ne deyt Allah Taala? Bardığınar adaşudasыңар deyt. Бирок мен гана туура жолго салган адам, мен гана хидаят берген адам, мына ушул гана туура жолдо дейт. Фастахдуни ухдикум. Хидаятты менден сурагыла, туура жолду менден талап кылгыла, мен силерге эмне хидаят берем дейт. Хидаят бул Алланын колунда. Пайгамбарларга да берилген эмес. Мисал үчүн айта кете турган болсок, Ибрахим пайгамбарыбыз ошол өзүнүн атасын ыйманга келишин, динге келишин каалаган эле. Бирок Аллах Таала берген жок. Атасы ошо жүрөгүнөн каалабаган себептен Аллах Таала берген жок. Нух алейхисаламдын өмүр бою коюнда жаткан аялы дагы динге келген эмес. 4 баласы болгон. Ошонун бирөөсү дагы ошол капыр болуп динге келген эмес. Лут алейхисаламдын өмүр бою ошо коюнда жаткан аялы дагы динге келген эмес. Мухаммад пайгамбарыбыздын өзүнүн ошол атасы менен бир тууган агасы Абу Лахаб динге келген эмес. Атасы менен бир тууган пайгамбарыбызга жардам берген, пайгамбарыбызга көп кызмат кылган ошол Абу Талиб деген агасы дагы ошол көп жардамдарды берип, ыймансыз өткөндө пайгамбар ушундай ыйлаган, кайгырган. Ошондо Аллах Таала Касас сүрөсүнүн 66-аятын түшүргөн. Астагфирулла билlah. İnneke la tahdi man ahbabta velakinnallah yahdi man yasha ve huve a'lamu bil muhtadin. Ey Muhammed, sen kimdi süyгөн bolsoң, kimdi жакшы көргөн болсоң, sen аны туура жолго сала албайсың. Бирок Аллах Таала кимди süйгөн болсо, кимди каалаган болсо, туура жолго салып коет. Аллах Таала ошо өтө жакшы билет дейт. Ким туура жолго ылайыктуу, ким туура жолду табат, муну ошо Аллах Таала эмне өтө жакшы билет дейт. Аллах Таала Жин сүрөсүнүн 21-аятта айтат. Астагфирулла билlah. Kul inni la amliku lakum darra ve la rashada. Ey Muhammed, sen aytqan adamlarga deyt. Kul ayt ey Muhammed, inni albatta men la amliku emesmin. Kul inni la amliku kul inni la amliku lakum darra ve la rashada. Aytqan ey Muhammed, men sizlerge ошол зыян берүүгө дагы, силерди туура жолго салууга дагы мен эмесмин деп айт дейт. Хидаят пайгамбарларга да берилген эмес да. Ошо урматтуу туугандар, Аллах Таалам дагы Кур'ан аяттарында айтат. Астагфирулла билlah. Анулзимукумуха ва антум лаха карихун. Эгер силер иманды, динди, Куранды каалабасаңар деле, сүйбөсөңөр деле,
талап кылбасаңар деле мен силерге мажбур түрдө жабыштырып берип коем дейт. Адам арак иче берсе, динди каалабаса, анда Кудай Таала бербейт. Ошого туугандар, адамдан да бир аз аракет керек, даватка чыгыш керек, Куран хадистерди окуш керек, молдолордун сөзүн угуш керек. Мындай бир аздыр көптүр бир аз ошо динге ичинде бир кадам ташташ керек. Ана арак иче берсе Кудай берген күн окуйм да деп. Андай болбойт туугандар. Адам азыркы күндө айтканда, мисалы ачык айтканда, адам адамды өлтүрүп атат. Адам адамды өлтүрүп, Ахмат Ташматты өлтүрүп атат. Эмне үчүн деген суроого ортодо байлык же бийлик же акча талаш бар да. Акча, дүнүйө талаш бар. Ошол сом, доллар, евро көчөдө жаткан жери жок да. Ыйман, дин дагы бул көчөдө жаткан жери жок. Ар кимге берилбейт. Ким кааласа, ким изденсе, ким талап кылса, анан Кудай Таала берет. Анан арак иче берсең, Кудай бир күнү окуйм да деп. Андай болбойт туугандар. Я ибади kullukum ja'in illa man at'amtuhu fastat'umuni ut'imukum. Ошол ырыс Аллах Таала эмне дейт? Эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, силердин бардыгыңар ачка калуучусуңар дейт. Силердин бардыгыңар ачка калуучусуңар дейт. Мен гана кимди тамактандырсам, мына ошол гана эмне ток болот дейт. Тамактандырууну, ырыскыны дейт, менден гана талап кылгыла, мен силерге ырыскы берем дейт. Мунун мааниси туугандар, мечитте отура бер деген сөз эмес, шал болуп жатып ал деген сөз эмес. Адам баягы колдон келишинче дыйканчылык кылыш керек, соода сатык кылыш керек, тиричилик кылыш керек. Бирок ошол дыйканчылыгыңа таянбай, мал дүнүйөңө таянбай, базарыңа таянбай, башкага таянбай, эң биринчи ошол Кудайдын өзүнө таянып, Кудай сенден болот. Мен колдон келген дыйканчылыгымды, колдон келген аракетимди кылайын деп, эң биринчи ишеним Кудайга болуш керек. Анан кийин балким эгин эксең болбой калышы мүмкүн. Малыңды бир күнү мисалы көчкү басып баар кырылып калышы мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Ошол эң биринчи ошол эмне Кудайга таяныш керек. Анан кийин адам колдон келген аракетти кылыш керек. Муну үчүн Аллах Таала ошо көр пенделерге бизге Аллах Таала эмне түшүндүрүп атат. Я ибади kullukum арин илля ман касафтуху фастаксуни уксикум. Аксикум, эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, силердин бардыгыңар эмне жылаңач калуучусуңар дейт. Бирок мен кийинткен адам гана кийимчен болот. Ошол кийимди, ырыскыны менден сурагыла, мен силерге эмне ырыскы берем дейт. Бул дагы туугандар, ошол мечитте отура бер, жата бер деген сөз эмес. Ошол дыйканчылык кыласыңбы, мал багасыңбы, соода сатык кыласыңбы, ошого таянбай, Кудайдын өзүнө таянып, Кудайдын өзүнө таянып, ушундай бир жакшы ишти кылсак, ошондо иншалла жакшы болот. Дагы тереңирээк түшүндүрүп айтканда, мисалы кээ бир адамдар айтышы мүмкүн да, Кудайдын эмне тиешеси бар, эмнеге мен жакшылап иштесем эле болот да, эмнеге бу жердин Кудайдын тиешеси бар дейт да. Бул дагы туура эмес туугандар. Бул дагы туура эмес. Же болбосо кээ бир адамдар жок, мен иштебей эле Кудай мага бере берет деп мындай жалкоолук кылып, карасанатайлык кылып, көрпенделик кылып, эч мечиттен чыкпай отуруп алса, бул дагы туура эмес. Эмне кылыш керек адам баласы? Ошол 100% жүрөгү менен Кудайга таяныш керек, Кудайга сүйөнүш керек биринчи. Анан кийин колдон келген аракетти кылыш керек. Ошол мисалы үчүн 1 гектар же 10 гектар буудай айдадың. Эми ушул толук мынча тонна буудай алам, анан кийимгече сатып алам тигүү деген 100% ишеним болбош керек. Ал балким болуп калат, болбой калат. Ошо Кудай Тааланын колунда да бардыгы. Ошого эмне акчага таянбай, башкага таянбай, байлык бийликке таянбай, Кудайдын өзүнө таянып, анан колдон келген ошол адам баласы аракетти кылыш керек. Муну үчүн Аллах Таала эмне көрпенде бизге бардыгыбызга эмне түшүндүрүп атат. Я ибади, эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, иннакум тухтуна биллахи ван-нахар ва нагфиру зунуба жамия. Аллах Таала эмне дейт? Эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, силердин бардыгыңар эмне ката кыласыңар дейт. Пайгамбар да бир хадисте айтат: "Күллү бани адам хатта, хайрул хатта ат-тавабин." Бүт адам баласы эмне ката кетирет дейт. Эң жакшы ката кетирүүчүлөр дейт, булар
тобо кылгандар дейт. Көрпендеми ката кетирбей койбойбуз. Пайгамбарлар күнөөнү кылышпайт, а башкабыз молдо болобу, аалым болобу, башка болобу ката кетиребиз. Ошого Аллах Таала эмне дейт? Эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, силердин бардыгыңар ошол эмне ката кетирүүчүсүңөр дейт. Күндүр түндүр ката кетиресиңер дейт. А мен дейт, бардык күнөөлөрдү кечиремин дейт. Фастагфируни агфирлакум. Кечиримди менден сурагыла, менден талап кылгыла. Эмне дейт? Мен силерди кечиремин дейт. Ошого мен 60ка чыгып калдым, 70ке чыгып калдым дебей, мейли 80-90га чыксам болсо дагы адам баласы Кудайдан кечирим сураш керек. Кудайдан үмүт үзбөш керек. Үмүтсүз бир гана шайтан, үмүтсүз бир гана шайтан. Иннамал амал бил хаватим. Пайгамбарыбыз хадисинде айтат, ошол иштердин эң акыркысы ошол эске алынат дейт да. Мисалы Кудай сактасын, адам 60 жыл, 70 жыл намаз окуду, бирок акырында алкаш болуп, Кудай жок деп өлсө, бул адам тозокко түшөт. Бул адам тозокко түшөт, Кудай сактасын. Эгерде адам баласы 60 жыл, 70 жыл коммунист болду, атеист болду, Кудайды сөктү, бирок өлөрүндө 1-2 жыл калганда, балким 1 ай калганда Кудайды таанып, сажда кылып, Алла мени кечиргин деп ыйласа, Алла Таала бул адам бардык күнөөлөрүн кечирип, бейишке киргизет. Ошого мен көп адамдарга ошол 80ге чыгып калды, мен болду да меники эми тозокко барсам баргандырмын да деген сөздөрдү айтышат. Бул туура эмес. Ошол аксакалдар аракет кылыш керек. Кудай Тааланын ошол мээрими чексиз, мээрими кенен. Эки гана учурда тобо кабыл болбойт дейт. Биринчиси ошол эмне? Кыяматта ошол күн чыгыштан эмес, батыштан чыгат. Мына ошондо кабыл болбой калат. Экинчиси эмне? Ошол жан чыгып атканда кыргыр этип ушу кекиртикке келгенде дагы ошол тозок, бейиш аламаттары, периштелер көрүнгөндө ошол эмне кабыл болбой калат. Ага чейин эмне биз бардыгыбыз эмне ошол аракет кылышыбыз керек. Аракет кылышыбыз керек. Эми бул деген сөз 60-га чыкканда окуйм да, 70-ге чыккандан окуйм да деген сөз эмес. Аракет кылыш керек. 1 сааттан кийин эмне болот? 5 мүнөттөн кийин эмне болот? Балким ушул күн менин акыркы күнүм чыгар. Балким силердин бирөөңөрдүн акыркы күнүңөр чыгар. Аны биз билбейбиз. Адам аракет кылыш керек. Пайгамбарыбыз айткан: айланайындар, намаз окуп өлүмгө даяр болуп тургула. Өлүм айтып келбейт, бир күнү келип калат дейт. Өлүм айтып келбейт, бир күнү келип калат дейт. Аллах Таала эмне дейт дагы? Я ибади, иннакум лан таблугу дурри фатадуруни. Эй пенделерим, эй менин кулдарым, силер мага бир жамандык жеткирем десеңер, эч качан, эч убакта эмне силер мага жамандык, зыян жеткире албайсыңар дейт. Валан таблугу нафи фатанфауни. Эгерде ошол силер мага бир пайда беребиз, жардам беребиз, пайда жеткиребиз десеңер, эч качан, эч убакта силер ошол мага пайда жеткире албайсыңар дейт. Аллаху самат. Аллах Таала эч нерсеге муктаж эмес. Биздин жар зыяныбыз Алла Таалага жетпейт. Пайдабыз Алла Таалага жетпейт. Алла Таала эч нерсеге муктаж эмес, урматтуу мусулмандар. Я ибади, Аллах Таала айтат: эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, лаванна аввалакум ва ахиракум ва инсакум ва джиннакум кану ала атка калби раджулин вахид минкум ма зада залика фи мулки шай'ан. Аллаху акбар. Аллах Таала айтат: эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, эгерде албетте силердин абалкыңар болсун, акыркыңар болсун, инсаныңар болсун, жиниңер болсун, ошо бүт бардыгынын жүрөгү дейт, силердин кимдин жүрөгү таза дейт. Кимдин жүрөгү таза эми азыр билбейбиз да. Мисалы үчүн айтканда, бардыгыңардын жүрөгүңөр Абу Бакыр Сыддыктыкындай болуп тазарып кетсе дагы дейт, эмне дейт? Мендеги болгон байлык, бийликке, менин даңазама, менин улуктугума андан көбөйүп кетпейт дейт. Эч качан менин байлыгым, бийлигим, менин кудайлыгым көбөйүп кетпейт дейт. Аллаху акбар. Я ибади, эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, лаванна авалакум ва ахиракум ва инсакум ва джиннакум кану ала афшари калби раджулин вахид минкум ма накаса залика мин мулки шай'ан. Аллах Таала эмне дейт? Эй менин пенделерим, эй менин кулдарым, эгерде албетте силердин абалкыңар болсун, акыркыңар болсун, инсаныңар болсун, жиниңер болсун, бардыгынын жүрөгү, силердин кимдин жүрөгү эң бир жаман, эң бир капырлыкка толгон, ошонун жүрөгүндөй болуп кетсе дагы дейт, мендеги болгон байлык, бийликтен эч бир нерсе кемип калбайт дейт. Ким жүрөгү таза, жаман? Билбейбиз. Мисалы үчүн айтканда, бүт бардыгыңар Фираундун жүрөгүндөй болуп карайып кетсе дагы эмне дейт Аллах Таала? Эч качан мендеги болгон байлык, бийлик эч качан азайып кетпейт дейт, урматтуу мусулмандар.
Ya ibadi, ey menin pendelerim, ey menin kuldarım, lavanna avalakum ve ahirakum ve insakum ve cinnakum qawmu fi sa'idin wahidin fas'aluni fa'ataytu kulli insan masalatahu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul muhitu iza udkhilal bahra. Allah Teala ne deydi? Ey menin pendelerim, ey menin kuldarım, eğer de albatta sizlerden avalqыңар bolsun, akırqыңар bolsun, insanыңар bolsun, jiniңер bolsun. Ne deydi? Bardığı bir жерге топтолуп алып, menden surasaңар deydi. Men deydi, ар бириңерден сурағаныңарды берген күндө дагы deydi. Не сұрадық? Адам баласы үй сұрашы мүмкін, машина сұрашы мүмкін, аял сұрашы мүмкін, байлық сұрашы мүмкін, бийлик сұрашы мүмкін. Эмне қаласаң, бардығын сұрасаңар дейді. Мен ошону берген күндө дагы дейді. Мендеги болгон байлык бийликтен еш нерсе кемибейт дейт. Бирок океанга, деңизгеийнени салып кайра тартып алса, океан деңизден канчалык суу кемейт, ошончолук гана кемейт дейт. Бул адам бал Аллах Тааланын кудурети ушунчалык чексиз, Аллах Тааланын кудурети ушунчалык улук, Аллах Тааланын кудурети ушунчалык бийик туугандар. Бұл көрпенде бізге Аллах Таала өзінің құдіретін башқасын түшүндүрүп атат. Мисалы, туғандар, бұл Аллах Тааланын сөзү да, мисалы пайгамбарыбыз айткан, эмне деген пайгамбарыбыз? Пайгамбар ушундай деген, бейишке эң акыркы болуп, эң бир слабый мусулман, чала бала намаз окуп, Кудай Тааланы таанып, ошол мусулманга эмне деген, 10 эсе өйдө жерден 10 эсе чоң бейиш берилет деген. Ошол себептен Кудай Таалам казынасы өтө кенен. Аллах Таалам дагы эмне дейт? Бул хадис кудисинин уландысында. Я ибади иннама хия амалукум ухсиха лакум. Албетте силер кылган иштериңер, мен аны дейт, кыяматта эмне дейт? Эсеп кысап кылам дейт, санаймын дейт. Сумма уаффикум ияха. Ошого жараша силерге азап берем, же сыйлык жаза берем дейт. Же сыйлык, жакшылык, бейиш берем дейт. Фаман важада хайран фалихмадилла. Кимдегин бейишти тапкан болсо, жакшылык тапкан болсо, бул Аллах Таалага эмне? Мактоо айтсын дейт. Оман важада гайра залика фала ялуман илля нафсаху. Кимдегин мындан башканы тапкан болсо, тозокту тапкан болсо анда дейт, анда ал эч кимди күнөөлөбөсүн, өзүң гана күнөөлөсүн дейт. Өзүң гана күнөөлөсүн дейт. Ошо урматтуу мусулмандар, мына Кыргызстаныбызга Кудайдын мээрими жаап, рахматы жаап, мына Кудайга шүгүр дават деген нерсе болуп атат. Мына 50ге жакын медресе иштеп атат. 4000-5000ге жакын мечит болуп атат. Ошон үчүн ушунун кадырын билип, Кудай Таалага ошол шүгүр айтып, өлүп калганга чейин бир мусулман болуп өлгөнгө аракет кылалы. Өлүм айтып келбейт. Канча бир туугандарыбыз өтүп кетти, канча тааныган адамдар өтүп кетти. Бизне семне дүйнөгө түркүк болмок белек. Мухаммад пайгамбар өлгөндөн кийин ким тирүү калат? Бардыгы өлөт. Аллах Таала Ар-Рахман сүрөсүндө айтат: "Куллу ман алайха фан, ва ябқа важху раббика зул жалали вал икрам, фабия я алай раббикума туказзибан." Жердин бетинде дейт, бүт бардык жанзат өлөт дейт. Бардығыбыз өлөбүз. Бай болсок дагы, кедей болсок дагы, кул болсок дагы, падыша болсок дагы, Кудайга ишенсек дагы, ишенбесек дагы, Кудайга сыйынсак, Кудайды сөксөк дагы, миллион, миллиард, триллионду кучактасак дагы, кайрычы болсок да өлөбүз. Өлүм деген улуу чындык бар. Ал жакын, урматтуу туугандар. Ал жакын. Аны канча калды эч ким билбейт. Ошого иншалла иман менен өлгөнгө аракет кылалы. Мисалы мен ачык айтканда 5 маал намазда суранам. 5 маал намазда ушул Кудайдан суранам. Мына куттуу микрофонда трибунада турам, айтып коёюн, 5 маал намазда суранам. Мухаммад пайгамбарыбыз айткан, кайсы бир адам бирөөгө белек берип алып койсо, кусуп коюп жегенге барабар деп. Я Алла, мен ушинтип Алладан суранам. Я Алла, сен мага иман бердиң, дин бердиң, хидаят бердиң. Жанымды алсаң, азырда, бүгүн да даярмын Аллахым, иманды албагын. Капыр кылып, карабет кылып, бети жок кылып, бетпак кылып, мунафик кылып, мушрик кылып өлтүрбөгүн Аллахым. Урук тукумубуздан бирөөнү да капыр кылбагын, сойку кылбагын, алкаш кылбагын, бумуш кылбагын, мусур каздырбагын, түрмөлөргө түшүрбөгүн, жакшылыкты бергин деп күндө 5 маал Кудайдан суранам, урматтуу туугандар. Өлүм айтып келбейт, бир күнү келип калат. Ошого пайгамбарыбыз айткан, айланайындар, намаздык өлүмгө даяр болуп тургула, өлүм айтып келбейт, бир күнү келип калат деп. Өлүмгө даярданалы. Мына Кыргызстанда эркиндик дүйнөдө жок. Мен ачык эле айтам, Кыргызстанда да эркиндик бул дүйнөдө жок. Керек болсо Сауд Арабиянын өзүндө дагы жок.
Ошого Алла Таала Куранда айтат: "Астагфиру билла, ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби лашадид." Эй пенделер, эгер силер шүгүр кылсаңар, мен көбөйтүп берем дейт. Эгер силер шүгүр кылбасаңар, анда менин азабым өтө катуу дейт. Кудай берип аткан ушул эркиндикти, Кудай берип аткан жакшылыкты, Кудай берип аткан ушу неаматты, Кудай берип аткан диндин, ыймандын кадырын билели. Эгерде ошол түндүк түштүккө бөлүнө берсек, ызычуу боло берсек, чабыша берсек, Кудай Таала бул неаматтарды алып коюшу эч кандай кыйын эмес. Кандай берсе, ошондой алып коюш бул Кудайга эч кандай кыйын эмес. Ошо ынтымак бололу, түндүк түштүккө бөлүнбөйлү, кокту колотко бөлүнбөйлү, ууруга бөлүнбөйлү, улут улутка бөлүнбөйлү. Алакандай Кыргызстаныбыз ошол кыяматка чейин бар болсун, бар бололу, бир бололу, бай бололу, баары жакшы болсун. Кудайым силерден жана менден бардыгыбыздан Кудайым ыраазы болсун.